Salamat sizler bu. Assalamu alaikum. Dostlar, bugün ben sizlerge Uniski String Technologies kompaniyasının Belgumusu jönündö, ошондой эле Утера эликсири жөнүндө сиздерге мен айтып бермекмин. Мен атым Абдразак, фамилиям Сулайманкулов. Skyworld Community компаниясынын мастер статусундагы өнөктөшмөн. Бүгүнкү күндө эмне үчүн биз ошол Утера Биогумусту биз сиздерге сунуштап жатабыз. Ошондой эле компания бул азыркы күндө ошо дүйнө элине Утера эликсирин же болбосо биогумусту сунуштап жатат. Анатолий Эдуардович Юницкий өзүнүн ошо командасы менен бүгүнкү күндө өзгөчө биогумусту иштеп чыккан. Бул биогумус боз көмүрдөн калдыктарынан ошондой эле жана башка органикалык калдыктардан жасалган атайын биогумус. Эми биогумустун негизги максаты бул заманбап биосфералык күнөөсхана комплексин түзүү, ошондой эле экологиялык жактан таза азык-түлүктү өндүрүү негизги максаты. Бүгүнкү күндө Uniski String Technologies компаниясынын разработкасы болгон ушул биогумус же болбосо Утера эликсири ошондо массалык түрдө чоң объемдуу производствону чыгаруу үчүн Араб Эмиратында атайын Рас Аль Хайма шаарындагы экономикалык зонада ушундай жер бөлдүрүп алып, ошол жерде 3 гектар 20 сотых жерге бүгүнкү күндө ошол Утера эликсири же болбосо биогумусту өндүрүүчү чоң өндүрүш курулуп жатат. Ушул өндүрүш Араб Эмиратында азык-түлүктү өндүрүүгө чоң салым кошкон бир өзгөчө өндүрүш болмокчу. Бул өндүрүштө ошол Утера эликсири өндүрүлөт, ошондой эле биогумус өндүрүлүп, ушул Араб Эмиратындагы жерлерди жашылдандыруу, ошондой эле азык-түлүк өндүрүүгө багытталган процесс болуп эсептелинет. Эми ушул жерден Араб Эмиратында биринчи жолу курулуп аткан биогумустун заводу өндүрүшү биринчи жолу ушул жерде курулуп атат. Ушул жерде дүйнөлүк стандартка төп келген же болбосо дүйнөлүк стандартка барабар болгон дүйнөлүк брендтеги ушул биогумусту чыгарууга багытталган. Эми ушул жерде сиздер көрүп тургандай мына Анатолий Эдуардович Юницкий өзүнүн командасы менен Шаржадагы Экотехнопарктын генеральный директору Зарецкий болуп турат. Ошондой эле Евгений Бугаев ошол жердеги жаңыдан салынып жаткан ушул өндүрүштүн заводдун жетекчиси болуп дайындалган. Бул эми ушул долбоордун негизги принциптери бул табигый экологиялык таза тамак аш азыктарын өндүрүүнү ошо колго алуу. Ар бир этабында табигый ингредиенттерди колдонуу болуп саналат. Сырьёлордун жана материалдардын бардык түрлөрү түрлөндүрүлгөн калдыксыз иштетилет. Алынган тажрыйбага жана илимий билимге негизделген практикалык көндүмдөрдү мамилени колдонуу болуп эсептелинет. Негизги принциптери бул ушул Белоруссиянын Улуттук Билимдер Академиясынын окумуштуулары менен айыл чарба өндүрүшүндөгү жерди изилдеген, өсүмдүктөрдү изилдеген окумуштуулар менен бирге жасалып, усулдары ошол окумуштуулар менен бирге иштен чыгарылган.
айтып кеттік сіздерге, бұл үшін комплекстің мақсаты арқандай топырақтардың денсаулығын жана асылдуулугун жакшыртуу үчүн кера топурак эликсири өндүрүү ушул өндүрүлгөн эликсир суюк вермакомпс негизинде жасалат. Бул суюк түрдө чыгарылат. Бириккен Араб Эмираттарынын тургундары үчүн айыл чарба, мөмө жемиш, жашылча жана мөмө өстүрүүнү колго алуу. Ошондой эле деградацияланган тукумсуз жана чөл топурактарын асылдуулугун калыбына келтирүү үчүн күкүмдүү вермакомпостту утераны өндүрүү. Ошондой эле органикалык мал чарбачылыгы, башкача айтканда бөдөнү өстүрүү жана баалуу дарылык козу карындарды, ошондой эле өсүмдүктөрдү өстүрүү. Бул деген бүгүнкү күндө дарылык козу карындарга утераны суроо талабы аябай чоң, анткени ушу дарылык өтө сейрек кездешкен козу карындар бүгүнкү күндө ушундай эң таза экологиялык жактан таза топурактарга ошондой эле ушундай биокомпост негизинде өстүрүүгө ушуну өндүрүүчүлөр аябай муктаж. Экинчиден дарылык касиети бар чөптөрдү же болбосо фармакологияга иштетип аткан же болбосо фармацевтикага иштетип аткан ар түрдүү жыпар жуттуу чөптөрдү дагы өстүргөнгө бул ушул органикалык утера биогумусу бүгүнкү күндө эң жогорку талапка ээ болуп отурат. Демек бүгүнкү ушул бүгүнкү ушул продукция, башкача айтканда биогумус же утера эликсири дүйнөнүн эң мындай спросту товары десек жаңылышпайбыз. Ушул Араб Эмиратындагы ушул экономикалык зонада 770'ден ашык ар түрдүү мамлекеттердин чоң-чоң компаниялары 100'дөн ашык мамлекеттерден келип иштеп атат. Ошонун ичинен 50'дөн ашкан өнөр тармагы жайгашкан территориядан бүгүнкү күндө ушул заводду куруу ишке берилип заводду куруу колго алынып ушул жер өндүрүлүп ошол жерде завод салуу иштери башталып жүрүп атат. Эми ошол завод же болбосо өндүрүш жайгашкан жердин артыкчылыгы бул биринчи кезекте долбоорду ишке ашырууда үнөмдүү чечимдерди колдонуу мүмкүнчүлүгүндө болуп атат. Ошол Араб Эмиратындагы бул ыңгайлуу салык салуу системасы ошондой эле негизги логистикалык борборго жакын жана логистикасы өтө жеңил боло турган жер тандалып алынган. Демек ошол өндүрүлгөн продукцияны дагы дүйнө жүзүнө таркатуу бул ошол логистикасы дагы ойлонулуп ушундай чаралып тандалып алынган жер болуп эсептелинет. Эмне үчүн ушул жер тандалып алынды? Анткени утера топурак эликсири майдаланган вермакомпостту өндүрүү үчүн атайын ушул ылайыктуу жер деп табылган. Ошондой эле жашылчаларды жана жемиштерди өстүрүү үчүн субтропикалык микроклиматы бар биосфералык күнөсканан салууга же болбосо ушундай күнөсканаларды ачык иштеткенге дагы мүмкүнчүлүк түзгөн ушундай уникалдуу жер тандалып алынган. Ошондой эле органикалык мал чарбасы үчүн участок ошол эле завод жинде бул жанагы айттык биз бөдөнө өндүрүү бөдөнөнүн этин өндүрүү деген ушул нерселерди бүгүнкү күндө комплекс түрдө сунуштап аткан мезгил ушуну жасоо үчүн аракеттер же болбосо уже процесс кетти десек болот. Экологиялык жактан таза түшүмгө кепилдик берет бул биогумус утерасы. Ошондой эле пайдалуу микроорганизмдерди жана ферменттердин табигый активдүүлүгүн стимулдаштырат. Өсүмдүктөрдүн иммунитетин бекемдеп бузулган жерлердин асылдуулугун калыбына келтирет.
Ал ар кандай концентрацияда жана ар кандай топуракта толугу менен зыянсыз. Эч кандай бул зыяндуу кошулма жанында эчтекеси жок. Экологиялык жактан өтө таза биогумуш болуп эсептелинет. 100% органикалык жерсемиргич болуп эсептелгендиктен бул өсүмдүктөргө дагы, топуракка дагы эч кандай зыян алып келбеген ошо органикалык кошулмалар болуп эсептелинет. Утера топрак эликсири өндүрүмдүүлүктү же болбосо продуктуулукту 55 35 50% чейин жогорулатканга мүмкүнчүлүк берет. Башкача айтканда түшүмдүүлүктү арттырганга мүмкүнчүлүк берет. Ошондой эле өсүмдүктөрдүн өсүшүн тездетет. Жемиштердин табигый даамын жана жытын ачып, кайра табигый түрдө ушул жакшыртат экен. Табигый өзүнүн жыттуу даамына алып келет экен. Нитраттардын, радионуклиддердин жана оор металлдардын курамын азайтат. Демек бул утера эликсири топурактарда мурда калыптанып калган же болбосо калып калган нитраттарды, ошо радионуклиддерди, оор металлдарды азайтканга, нейтралдаштырганга аябай эффективдүү болуп эсептелинет экен. Анткени анын ошол утера биогумуштун составында микроорганизмдер же болбосо бир клеткалуу ушу микроорганизмдер камтылган. Витаминдердин, аминокислоталардын жана минералдардын курамын көбөйтөт. Өсүмдүктөрдү жана топуракты илдеттерин жана зыянкечтерден коргойт. Ошол биогумус өсүмдүктөрдүн иммунитетин жоготуп, жогорулатып, өсүмдүктөрдүн илдетке чалыгуу азайтат экен. Же болбосо ошол ар кандай илдеттерге туруктуулугун өсүмдүктөрдүн жогорулатат. Топуракты пайдалуу микроорганизмдер менен байытат. Топурак составында канчалык микроорганизмдер көп болсо, демек топурак ошончолук жанагы зыянсыз деп эсептесек болот экен да. Эмне үчүн ушул утера вермакомпостунун уникалдуулугу же утеранын эликсиринин уникалдуулугу? Анткени ошо топурактагы миңден ашык пайдалуу топурак микроорганизмдери ошол биогумуста камтылган. 105'ten aşık topraktan ülgüleri şu dünya yüzünden alıp gelin. Bu çok 105'ten aşık topraktan ülgüleri izlenip çok 105'ten aşık türlü toprakta layık kalan. Bu yer şarının 5 kontinentinden alınıp gelgen cenarı 105 topraktan provalarının alınan şu 1000'den aşık mikroorganizmleri kontrolan bu çok unikaldığı biyogumus polisepteğinde. Жолбусам суюк түрүндөгү ошо биогумуштан жасалган утера эликсири болуп эсептелинет. Эми ушул биогумушка же болбосо утера эликсирине суроо талаптар эң биринчи бул чарбада айыл чарба өсүмдүктөрүн же болбосо айыл чарба продукциясын өндүргөндө бул өзгөчө талапка же болбосо спросго ээ болгон продукция болуп кетет. Ошондой эле жеке чарбада, үйлөрдө, жеке агротторду өстүргөндө, үй бүлөгө экологиялык жактан таза, даамдуу, ар кандай илдетке чалдыкпаган продукция өндүрүүгө жеке чарбада колдонууга дагы мүмкүндүгү аябай суроо талап күчөгөн мезгил. Ошондой эле үй чарбасын өндүрүүдө, андан тышкары мына дарылык касиети бар гүлдөрдү чөптөрдү өстүргөнгө, ошондой эле фармацевтикада же болбосо парфюмерияда колдонгон өсүмдүктөрдү өстүргөнгө дагы бул эбегейсиз, табылгыс, чоң сунушка ээ болгон продукция болуп эсептелинет экен. Демек биогумуштун бүгүнкү күндө ушу суроо талапка болуп атканы ушундай чарбалардын ошо өнүгүшүнө же болбосо ошолордун
çıkarılan produksiyaların sapatın zorlaşına alıp geldiğinde kepildikler etken. Bu kere biyogumuz özünün buradaki baştaki ciltliğin prodüksiyelerinin dağının baştaki tutuluğuna getirip şunların sapatını arttırat iken. Yani bu degen burada bizim bundan 100 yıl burada biz degen prodüksiyada şu yüzdesi hazırki organizm için yüzdesi bu mineral zatlar vitaminler bolsa hazırki uçurda oşol prodüksiyadan 100 yıl murdağıdan 10 ese azayıp az eken hazırki günde. Misal şu hazır biz 10 alma cisek ilgeri 100 yıl murun 1 el alma degende alına turgan vitamin mineral zatlardı. Hazır biz 10 almadan alıp kalmak ki. Alıp kalan uçurga gelip kalktız. Demek diğer kıtışındağı şu azık zatlardı, mineraldık zatlardın azayışı bu ösümdüklerden aslında mineral zatlarga adamga gerekli olgu vitaminlerde bay etişine aslında az sanda olgutanı olgusun ösümdüklerden aslında mutlaka da aşk bulunduğu olgu bağlı olgu azayıp etkendiği bu kadar önemli olgu. Demek büyük bir gün daha şu utera yorumusu Belarusya'nın Atayın Lutfi Akademiyası'nın okumuş doları tarafından izlenip şunun bağırdığın bir sertifikasyon getirip tümününde sertifikasyonlar verilgen. Cina şu biyokumuşlar bugün kurgunda Belarusya'nın şu magazinlerinde magazinlerde satılıp Belarusya elinin dağçalı yolusun çarvalık agrotorunda özlerinin iş hakkında kullanılıp İngiliz prosuka iyi olgun. Demek bu özün sertifikasyonlanan tasdıklanan produksiyon olgu hesaplanır. Hazır emi şu tera biyogumuzdu dünyalık dengelge sertifikasyalı için şu Arap Emiratı'ndağı Salhayma şaharında kuruluvatkan şu öndürüş şu dünya yüzüne bir standartta sertifikasyalanıp dünya yüzüne şu taratu ce olmuşum dünya yüzüne satuğa çıkarı mümkünçülüğü veriliyor. Tak, bugün de şu Dolbordu, Cevolusun, şu Arap Emiratı'ndaki şu öndürüştü işe girgizi için 20 milyon dolarda karacat sattılı hesaplarını çıkan bugün de 20 milyon dolar karacattı. O şu hazır bugün her bir cihanda özür kalan summada investisyon alıp şu zavodun özünün ülüştörün başka çetkanda lotların satı alsa bulup hal için atayın özünün belgülü lotları olurken şu 20 milyon dolar çoğulgandan giyin şunlar bir yıl ciyeti bir yıl ciyet ay 9 günde şunu işe verir diye olursan Cünkü işe bir özün aktu demek bu işe girgenden giyin zavod salına başlar. Şunda ilanın iş parçası başlalı işine çeyim. Şun 2 yıllık mühendet vakit çetepeken. Demek 2 yılın içinde o şunu öldürür işe girip hemen özün prodüksiyasını bire başlatırken. Yani birinci hazırlık günde cürgüzülü işlerinin parasak birinci zavodun kuruluşu için diye tandalı alındı. Şu cellerden agrojdeniyeleri tosulup bugün stroyka işin başlarında dayardır işleri görgözü yürüp çatan mezgindeyken hazır.
Şu даярдык иштери жүрүп, мына Араб Эмиратында атайын сертификацияланып, бул жерде курулуш иштери бүгүнкү күндө жүрүп жатат. Уже башталды десек болот. Азыр ушул долбоордун маркетинг боюнча бөлүмүнүн менежери Асыл Маймедов деген бекитилип, азыркы күндө ушул заводдун же болбосо өндүрүштүн курулушу үчүн Türkleri için 20 milyon dolar hazırlı elde mümkünçülükleri her bir partnerlere, her bir çalışanlara şuradan investisyon alıp özünün ürünün altı alınma mümkünçülük bulmamız lazım. Çözüm çatatı olur. Marketing stratejisi kanday olur. Büyük bugün de GSM Türkçe'nin altında alıp karısak tündük Amerika. Afrika 7% kamçılık olduğunda Kündük Amerika 15, Düştük Amerika 21%, Alem Azya 55% kamsız болгон. 21-ci жылга жетим кредиттин орношуунун көлөмү 200 миллиард долларга чейин жүргүзүлгөн экен. Демек дүйнө жүзүндө ушул жерсемдик киши болгон сүрөт алат жылдан жылга. Анын ичинде ушул экологиялык жактан таза Жерсемдик кишиге болгон талап жылдан жылга өсүп атканын ушул графиктен көрсөк болот экен. Ушул өндүрүштү же болбосо Biyogumustu. Buna tümün de sizler görüp durganda sertifikatta şeyin alıp gelip dünya yüzünün cenarı dünya yüzünün gördüğü bunda talap kılınan sertifikatta yetkili prosesin yürüyüşünde bu iktidarlar sözsüz türde atarlar. Бүгүнкү күндө ушул өндүрүлгөн продукцияны же башкача айтканда биогумуштарды сатуу үчүн атайын маркетинг бөлүмү түзүлүп атат. Ошол түзүлгөн маркетинг бөлүмү өзүнүн иш чараларын иштеп чыгып, ошо биогумуштарды кандай кайсы рынокко сатылат, кайсы региондо ошолордун баардыгын кардарлары изилденип баардыгы такталган. Бүгүнкү күндө ошол сатуунун өзүнчө маркетинги азыкта иштелип чыгып атат. Бир сатуунун атайын мындай маркетингдери чыккан. Бүгүнкү күндө ошол продукциялардын дизайнерлери иштелип чыгып атат. Ушул суюгу тера эликсирин сатуу үчүн 1 литрлик суюу идиштерден 1 литрлик идиштерге сатууга чыкмакчы. Андан кийин жогорусу 5 литр, 20 литр ошондой эле. Андан чоң идиштерге суроо талап каалайт. Атайын идиштерге курулуп сатуу бүгүнкү күндө пландалган. Азыр мен сиздерге ушул биз бардыгыңыздарга суроо талап болушу мүмкүн. Кенде биз ушул өндүрүштүн инвестиция жасап, ушул өндүрүшкө өзүбүздүн салымыбызды кошуп, башадан кантип пайда алсак болот деген суроо талап болушу мүмкүн. Өндүрүш процесси ишке киргенден кийин эгерде сиз инвестиция жасап ушудан белгилүү жогорку деңгээлде эгерде инвестиция кылган болсоңуз анда 60% чейин кайтарымды ала алат экенсиз. Ошондой алганга мүмкүнчүлүк бар. Ал үчүн атайын мындай маркетинг план иштелип чыккан. Бүгүнкү күндө ушул маркетинг план боюнча инвестициялоонун 3 раунду белгиленген. Биринчи раунд
ушул Skywalk Community компаниясындагы жогорку статустарга жеткен, атайын өзүнүн белгилүү статустарга жеткен алдыңкы лидерлер үчүн биринчи раундда берилген. Ошол биринчи раундда инвестиция кылгандардын баардыгы өзүнүн жогорку проценттүү же болбосо пайыздуу кайтарымдарын алганга мүмкүнчүлүк алышты. Мына азыр карап көрөлү, биринчи раундда мисалы эгерде ким 100 миң доллар инвестиция жасаган болсо, ал 60 проценттик кайтарымына ээ болот экен. Бүгүнкү күндө ошол 100 миң долларлык лоттор 8 штук болгон. Анын 8 штуктун бир 6 штугу сатылып кетти, 2 штугу калган болуш керек. Ал эми экинчи 50 миң долларлык лоттон 10 штук коюлган ушул сатууга анын дагы дээрлик бардыгы сатылып кеткен. Бүгүнкү күндө ал эми 20 миң долларлык инвестиция үчүн 13 лот коюлган. 13 штук лот коюлган. Ал эми 10 миң долларлык инвестиция үчүн 100 миң 100 штук 100 штук лот коюлуп тур, ал эми 5000 долларды инвестиция кылгандар үчүн 250 штук лот коюлуп тур. Бүгүнкү күндө ошол жогорку статустагылар ушул биринчи раундун инвестициялады жана ушул жогорку чек менен өздөрүнүн кайтарымын алышты. Башкача айтканда ушул 100 миң доллар алган инвестициялаган 60 процент, ал эми 50 миң долларга инвестиция кылган 55 процент кайтарым, 20 миң долларга инвестиция жасаган адам 50 процент кайтарымын алат, ал эми 10 миң процент 10 миң доллар инвестиция кылган адам 45 процент, ал эми 5 миң доллар инвестиция кылган адам 40 процент кайтарымын алганга уже мүмкүнчүлүк же болбосо укук алышты. Ал эми экинчи раундда бул жалпы эле каалоочулар үчүн же болбосо ушул Skywalk Community компаниясынын өнөктөштөрү үчүн ушундай чыгарылды. Бул 100 миң долларга эгерде инвестиция жасаса экинчи раундда 55 процент кайтарым болот экен. Ал эми 50 миң долларга инвестиция кылса 50 процент, демек биринчи раундка караганда 5 процентке аз болот экен. 20 миң доллар жасаганга 50 процент, 10 миң долларга 45 процент, 5 миң доллар жасагандарга 40 процент, 2 миң доллар инвестиция кылгандарга 35 процент, ал эми 1 доллар инвестиция кылганга 30 процент. Булар бардыгы бир жолу дароо төлөмүндө аткарса ушул азыркы айтылгандай жогорку проценттүү кайтарымда берилет экен. Ал эми рассрочка түрүндө төлөсө ай сайын, анда 100 миң доллар 52 процент, 50 миң доллар 47 процент, 20 миң доллар 47 процент, 10 миң доллар 42 процент, 5 миң доллар 37 процент, 2 миң доллар 33 процент, ал эми 1000 доллар 28 процент. Азыркы күндө ушул экинчи раундтун инвестициялоо мөөнөтү өзү аяктап баратат. Бул деген 8 күн калды дагы. Дагы 8 күнгө чейин 8 күнгө чейин эгерде ким инвестиция жасаган болсо, демек ушундай кайтарымды алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Ал эми үчүнчү раундда ушул кайтарымдардагы кайтарымдын проценти төмөндөйт. Жок дегенде 5 процентке төмөндөшү мүмкүн. Демек азыр как раз 8 күндүн ичинде ким үчпөй кетип калган болсо, демек ушундай кайтарым менен жалганга мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Бул деген жанагы айтып өттүк башында ушул өндүрүш ишке кириш үчүн 2 жылдык мөөнөттө, 1 жылда ошол заводдо өндүрүшү ишке кирет, ал эми 1 жылда аны өндүрүү процесси жүрөт.
Üçüncü жылда уже бул жанагы сиздер салган акчанын кайтарымын уже бере баштайт. Башкача айтканда, азыркындай өзү салган акчалардын жанагындай проценттерде кайтарымын ала баштайсыз. Биринчиден, эгер де сиздер кааласаңыздар, квартал сайын алсаңыздар болот. Эгер де кааласаңыздар, 6 айда бир жолу, болбосо жылдын аягында алсаңыздар болот. Демек бул ким өзүн салоосуна жараша ушундай кайтарымын алып турса болот. Демек ушул лотторду сатып алуу канчалык сиз этирап иш ачсаңыз сиздин ошондой кайтарымын алууга же болбосо жогорку проценттүү көрсөткүчкө ээ болот экен. Же болбосо ошол канчалык сиз жогорку чоң лотторду сатып алсаңыз сиздин дагы ала же болбосо ала турган пайдаңыз чоңураак көлөмдө боло тургандай же чоңураак процент менен бериле тургандай көрдүңүздөр. Азыр ушул инвестициялоонун юридикалык жагын мен сиздерге айтайын. Эгер де сиз ушул инвестиция жасап аны эгер де мен инвестиция жасагандан кийин кайра акчамды кайтарып алам десеңиз анда 5 жылдан кийин кайра акчаңызды кайтарып алууга мүмкүнчүлүк болот. А эгер де сиз ушул инвестицияны башка өзүңүздөн кийинки бирөөгө же балдарыңызгабы мураска калтырсаңыз дагы болот. Аны ушул завод канча жыл иштесе ошончо жыл өндүрүм алганга мүмкүнчүлүк болот. Бул заводдун ушул Араб Эмиратындагы жер тилкесин алган келишими 50 жылга түзүлгөн. Ошондой эле келишимде андан дарын ары узартуу жагы дагы каралган. Демек бул ушул завод мындан ары да 50 жыл эмес андан да көп жыл иштегенге мүмкүнчүлүк болот экен. Демек сиз өзүңүз ушул демек сиз өзүңүз салган инвестиция сиз алып бүткөндөн кийин аны балдарыңызга мурастап калтырып кетсеңиз дагы демек болот экен. Демек мураска калат экен. Так, сиз салган акчаны ушу эгер де мен инвестициядан чыгам десеңиз ушу 5 жылдан кийин ушу долбоордон чыгып өзүңүздүн акча каражатыңызды банктик процент менен кошуп пайыздык чеги менен алсаңыз болот экен. Кайтарып алууга мүмкүнчүлүк болот. Демек эгер де албайм десеңиз анда сиз өмүр бою андан кийин сизден кийин сиз мурастаган өзүңүздүн балдарыңызга же жакындарыңызга мурастап койсоңуз сизден кийин алар дагы ошол өмүр бою алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Демек бүгүнкү күндө ушул утера же биогумус ушунун негизги бул максаты ушул азык түлүктү эң биринчи азык түлүктү өндүрүүнү көбөйтүү ошол эле убакта азык түлүктү экологиялык жактан таза продукция өндүрүү болуп эсептелинет. Бүгүнкү күндө мына биздин жер шарындагы баардык жерлер эрозияга учурап пустыня көбөйүп кетип атат же болбосо жер кыртышынын асылдуулугу азайып кетип атат. Демек ушул жер кыртышынын асылдуулугу азайган сайын бул түшүмдүүлүктүн начарлашы. Бул деген азык түлүк коопсуздугуна алып келет. Ошон үчүн азыркы күндө биз эгерде ушул утераны азыркы күндө дүйнө жүзүнө жайылтып же болбосо дүйнөнүн баардык жерлерине ушул заводун куруп иштетсек демек биздин азык түлүккө болгон коопсуздугубузду биз коркунуч келбейт десек болот экен. Ошол эле убакта биздин ден соолугубуз үчүн табигый жактан таза азык түлүктөрдү витаминге бай минералдарга бай азык түлүктөрдү өндүрүүгө мүмкүнчүлүк болот экен. Демек достор мен сиздерге ушул утера эликсири же болбосо
Ошо итере биогумсуз жөнүндө маалымат айттым. Эгерде кимдер ошол биогумуска инвестиция жасайм дегендер болсо, ошо салым болом дегендер болсо, ошол Skywool Community компаниясынын келип ошолга өзүңөрдүн инвестицияңар жасайганга мүмкүнчүлүк болот. Анда мисалы мен өзүмүн мен өзүмдүн презентациямды кыскача аяктайм. Демек кайрадан кийинки эфирден дагы жолугушканча, кеңири маалыматтарга жолугушканча баардыгыңыздарды сак саламатта болуңуздар демекчимин.